Саламатсызбы Светлана. Саламатсызбы. Саламат Молдағазы. Саламатсызбы. Интересно, мен everyone деп анонс қылбасам бары кірішеве, же кіріш бір қойығы? Қандай деп ойлайсыңдар? Кирбейт окшойт. Анонс болуш керек. Анда чатқа барып, everyone деп тұрып, нотистегі ссылканы қоғылады. Чатқа жіберіп қойыңыз. Чатқа жіберіп қойғылады, дейлі башталды еді. Мен Молдағазы жіберге видеоны көріп кеттім. Кечіп яқын шөйді. Сол болды Молдағазы? Қоша тұрған нәрселер жоқ болады тағайын, мен жіберіп берелі. Болады, соның болып тұр ғой. Ошонда чыгарып неметсе болчу да, ошо жакшы пиарга болчу да окшойт. Биз ошо кече бүтүшүбүз керек эле, бүтпөй калдык. Жакшы болуптур. Негизи ошондой нерсени жакшы жасайм десең кечке иштеп. Вроде видео кичинекей деп ойлойсуң, бирок аны тамдап, болжол кесип, бирдекелер кошуп эффект кылган жакты. Биз Өмүрбек Сайназаров деген тааныйбыз, ошол жардам берди, то есть ошол кылды негизи. Негизги иштерди элечи. Биз бул жактан идея айтып эле турдук. Өмүрбек мырза да идеяларын келип айтып аткан, анан мырза кошулуңуз, бизге жардам керек. Аудио, видео, профи экенсиз деп долбоорлорду айткан, буларга кошсоңор болот десем, хорошо деп кеткен. Ал мурда таанып жүрдүм, ошо жакшы да негизи ошол жактарынан. Профи болчу. Салам, Олжо, как дела? Здравствуйте, спасибо, хорошо. Как у вас? Все хорошо. Уже почти привыкли каждый день делать дейли. Да, я заметил. Да. Еще Тоже вот только освободился, собираюсь сейчас ашаровскими делами заняться. Там много дел до конца недели. Вчера надо было сайт выкатить насчет нового потока. И до ночи сидел, до 3 ночи выкатил его. Что потом хотел один раз, наверное, инфосессию провести, там быстренько показать ребятам, как на Notion сайт можно запилить. Можно и подождать, чтобы сами научились, но на эту субботу мне хотелось бы, чтобы они эти вопросы уже закрыли и приступали к следующим этапам. Да, было бы хорошо. Мне кажется, Башат, ты Сайкала где-то тоже, кажется, по Notion хотел мастер-класс. Да, на этой неделе надо будет максимально все, чтобы все свои страницы ноушеновские, которые в интернет выкладывают, доделали. Потому что бары даяр, у них у всех есть уже Notion, просто оттуда взять информацию, красиво упаковать, и все, можно запускать. Күздемей Башаттагылардагы административдик жумуштарды иштеп атып, главный сайт калып калды. Негизи, всем кажется, что это быстро, но для кого-то, может, это быстро. На самом деле, работа с контентом, структурировать его, это обычно намного больше времени занимает. Наверное, основное время это и есть, если мы не говорим уже о дизайне. Вот. У меня вчера слишком много времени ушло, но я по шаблону двигался там, где что как положить и заранее. Но и у большинства ребят сейчас вроде есть понимание проекта. Посмотрим, какой контент они смогли собрать и как они из него могут слепить что-то, да, чтобы от чего уже в будущем дизайнеры могли бы отталкиваться и разрабатывать там полноценный сайт. Попробуем. Насчет Башата я не в курсе, но насчет Psychology у меня никаких сомнений нет. Она как бы мало разговаривает, но очень много планирует и действует. Посмотрим, как получится. Но я, в принципе, свободен и могу эту сессию провести для желающих. Посмотрим, если есть такие запросы. Если нет, то подождем до конца недели и увидим, какие результаты будут. Также я хотел вот в Китепчи зайти помочь там с ними.
с ними по Notion подвигаться, там все такое подсказать. Они, думаю, одни из первых могут это реализовать, потому что у них, в принципе, статичный контент, и единственное, там только вот права, да, за использование книг, если там только за это нам не будут на мозги капать. Я и так тоже собрал большое количество книг. В целом, вот у меня вопрос по Китепчи был, он только кыргызские книги или как, или в чем суть этого проекта? Да, с Китепчи сложности, надо будет с авторами договариваться отдельно, чтобы у них права получить, чтобы это было все больше прозрачнее. И кроме Ашара, скорее всего, все будут ориентированы на кыргызскоязычную аудиторию. Или так, скажем так, вначале мы будем запускать кыргызскоязычную версию сайта, а потом переводить на остальные языки. А не так, как обычно, сперва на русском, а потом переводим на кыргызский язык. Вот. Китепчиде там, на самом деле, немножко глубже этот проект. Там как бы мы должны запланировать на ближайшие года, да, что мы будем сами переводить книги, распечатывать, и потом электронную версию делать, и потом к нему аудиоверсию делать. Но так как надо сейчас запускаться, мы попробуем просто с этими готовыми издательствами договориться, сказать, давайте мы вам сделаем типа marketplace, просто выкладывайте, продавайте, мы там чуть-чуть проценты возьмем, остальные вам. Понятно. Просто marketplace, да, надо будет для них сделать. Просто у нас в Инстаграме очень много кто книги продает, и я что-то сомневаюсь, что у нас права, не права, такие нюансы соблюдаются. Да, они продают бумажные книги. Да, а мы могли бы цифровые делать. Да, мы им скажем, давайте мы цифровые будем выкладывать, плюс мы будем аудио версию тоже делать, потому что у нас есть проект про этот РЭК, да, который Юнхоштойт Кыргызстач. Мы скажем, давайте мы вас книгу прочитаем, и вы аудиокнигу тоже можете продавать, потому что никто уже книги не читает. То есть, опять, молодежь уже большинство книг не читает. Мы сделаем аудио будет продаваться, она будет чуть дешевле, зато будет это цифровое, ты можешь его сколько миллион раз продавать, да? Да, я бы вот хотел туда зайти, чтобы именно аудиочасть наладить. Дело в том, что сейчас не у всех телефоны, экраны качественные, и чтение любой информации на телефоне, она просто рано или поздно ухудшает зрение или вообще приводит к слепоте, да? Надо сейчас уже, наверное, на аудиоформат. У нас с чтением книг проблема другая. Никто не может там больше 5 минут концентрироваться на чтении. Мы привыкли, мы живем в эпоху ТикТока, который смотрит это видео по 15 секунд, и даже никто видео не смотрит. Поэтому самое удобное, это ты куда-то едешь, что-то делаешь, наушниками слушаешь музыку, или слушаешь аудиокнигу, или слушаешь подкаст. Самый классный. Все равно это парадокс, да? Хочешь уберечь людей от зрения, но в итоге их, если в наушниках, опять-таки, если они некачественные, это опять-таки к глухоте приводит, да? Насчет аудиокниг давайте подумаем. Я не знаю, там нужны ли права, если взять, переозвучить и пихнуть. Наверное, нужны будут, или, не знаю, надо смотреть. Тем более, на кыргызча, когда переводишь, они могут по рынкам неправильно отреагировать, сказать, у нас тут представителя нет, идите в Казахстан или на весь регион, вы должны выплатить большую франшизу или роялти. Надо посмотреть, да, как это можно. Поэтому сейчас мы двигаемся таким образом. Мы сейчас делаем Notion страницы, куда показываем, куда выкладываем. Надо акцент делать на контент. На Notion страницах, где для интернета мы показываем контент текстами, типа кто мы такие, что за проект, кто работает, что будет, и все там. То есть не надо прям все книги туда выкладывать, да, то есть по всем проектам. Вот. И потом следующий этап мы начнем делать, как только Notion закончим, мы начнем делать сайты на WordPress, и туда уже будем фишки все выкладывать, там, если по книгам, то это будет моменты, что можно скачивать, что можно оплату подключать и все такое, и по всем проектам. И вот когда у нас уже будет готово немножко MVP с WordPress, мы пойдем уже работать с клиентами, с партнерами,
там с кофаундерами, со всеми, и с ними уже там будем делать общие созвоны, общие встречи, будем решать, как дальше двигаться, как мы можем вместе запартнериться, как мы можем вместе коллаборацию сделать. Ушел до стороны, так что давайте мы эту тему, а дальше мы будем, конечно, по проекту отдельно разговаривать. Деме көтөлү, дейли көтөлү. Кече эмне кылдым? Кече баарына ошол Notion домен кошуп бердим, иштеп аткан проекттерге. Андан ошол Notion доменге ар бир Notion.org деп которуп койбодум беле. Ошонун үстүнө ссылка баракча кылып койдум. Андан ошолорго кээ бир командага түшүндүрүп бердим да, кантип толтуруш керек, эмне кылыш керек. Ошол анан Trello'го кирип задачаларды текшерип чыктым. Ким ага калтырган задачалар болсо ошону текшерип карап эмне болуп атат, бүтүргөндөрдүн бүтүрүп, анан жолукчу командаларга жолуктум. Келечек Диджиталга жолугуп логотип тандашты, аны көрдүм. Брифингге катыштым, кыргызча психологияга катыштым, веб-бордого окутуучага. Кимге катыштым, чыгып жетишкенин баарына катышып аттым. Кечээ полный рабочий день ушул демеге кеттик, демеге. Это был мой дейли. Бүгүн эмне кылам? Бүгүн жумушка барып өзүм жумушум иштейм. Так что бүгүн азыраак онлайнда болом. Немистерге дагы, немис коллегаларга дагы по средам неме өтүп атам, курс по фронтенду немисче. Ошого бүгүн неме даярдайм, презентацияларды. Эртең курс өтөм аларга. Анан кечинде келип, карап, кайра баарын текшерип, жооп берип, неметкен аракет кылам. Ошол менин күнүм, менин дейлим. Проблема жок. Надеюсь, проблема болбойт. Ким сүйлөйт кийинки? Так, Светлана, баштаңыз. Саламатсызбы агай. Биз көчө баарыбыз тең ошо Zoom'да чогулбай эле койсок болот экен, Trello'да иштейбиз деп айткандан кийин тынч эле калдык да, мен жазсам эч ким деле эме кылбай калды. Анан бүгүн Zoom өткөрөлү деп эме планировать этип атам. Zoom өткөрүп, ошо Trello'да кандай иштеш керек дагы көрсөтүп, мен өзүм түшүнгөндөрүмдү дагы айтып, көпчүлүгү түшүнбөй калыптыр, көчө менен сурап да кандай деп. Мен өзүм эле жылдырып койдум, тияка сизге жазып койдум, эмеге Trello'дончу текшерүүгө жиберип койдум. Ошону анан могу блокторду сиз бүткөндөн кийин тексттерди кооздоп жасап койгула деп айткан турасызбы, ошону мен өзүм дагы эме жакшы түшүнбөй атам. Команда менен бүгүн чогулуп туруп, анан ким жасай алат, ошолорду талкуулайбыз. Рахмат, Светлана. Ооба, силерде азыр неме даяр болбоду? Структура анан блоктор деген страницачы. Бирок ал жака кирсеңер, силердики мындай орто жолдо, например, блок 1, бул жакта текст болот, бул жакта сүрөт болот деген тексттер бар экен да. Ошолор кереги жок эле, биринчи страницага мен кичине баштап койдум, абзац кылып. Ошондой кылып, кооз кылып эле тексттерди коюп коюш керек. Анан ошону дагы бир жолу текшерип, неметебиз да, редактирование кылабыз тексттерди. Ал уже интернетке чыгарчу даяр сайт болуп калат. Могу тексттерди кандай кылып кооз кылып дейсиз, агай, ошол жерде түшүнбөй атам. Кооздобой эле, просто ошол мындай эле обычный эле текст формат менен эле мындай ылдый жазып коюш керек да, биринин артынан бири кылып. Биринчи ошону жазып чыксаңар, анан мен дагы неметип кирип карап берем эмне болуп атканын. Хорошо, бүгүн ошо Zoom жолугушуу кылып туруп, анан талкуулайбыз. Хорошо. Рахмат. Так, Молдогазы, сен да сүйлөйсүңбү вообще? Макул. Келечек Диджиталды айта кетсем, биз кече жолуккан жокпуз. Андан бир күн мурун көп эле 2 саат сүйлөштүк окшойт, 2 күндүк кылып. Анан тапшырмалар бөлүнүп берилди. Сайттын структурасы жана баш проект жана анын түзүлүшү деп. Биз 23-үнө чейин бүтүрүшүбүз керек. Андан кийин бизде бүткөндөр ошо лого тандалып бүткөн. Бардыгыбызга жакты, бизге да жактыр.
Ушул анан өзүм жөнүндө айтсам, видеого аябай көп эле убакыт кетти. Кечки 7-лерден баштап 12-ге чейин отурдук. Анда да бүтпөй. Ара бүгүн 9-тан 10:30 чейин отурдук дейт. Кыйынчылык болгон эле жок. Рахмат ага. Видеону эми биздин интернеттерге чыкса көрөбүз да вообще. Рахмат. Ким бар? Агай, мен дагы бир суроо унутуп калыптырмын. Эме Trello'дочу жанагы иш жүзүнүн баарын текшерүүгө өткөрүп атпайсызбы? Ошого деген бир эле баарына бир эле комментарий жазып туруп жылдырып койсом болот, сизди отмечать этип, ар бирине жазып чыгыш керекпи? Жок, бизде блоктор көп да, силер жөн эле азыр блоктордун баарын бүттү деген немеге дан дегенге жылдырып салып туруп эле бүттү депчи. Анан текшерүүгө бир эле неме карточка ачып койсоңор болот. Блоктордун баары бүттү, текшерип коюңуз дейт все. Баарын текшерип, неме Notion'a кирип эле баарын текшерип коем да. Ошо, ким сүрөйт дагы? Канышай чөйрөдөн билесиңби? Жакшы жумуш жасадык. Саламатсызбы, бизден Кубанычбек Оразматов менен Кавхар жашайт. Хорошо. Саламатсызбы агай, барыңыздарга салам. Мен чөйрө командасынан биздин кечээ эмне кылдык, бүгүн эмне кылабыз айтып кетели. Кечээ ошол демо деген мен катыша албай калып, Кавхар эже катышып ошол баардык отчетторду жазган. Ал эми бул сабак бүткөндөн кийин биз да бул кандай кылабыз, ошол Discordдо каналдар тууралуу талкуу кылдык да. Алардын списогун түзүп алышыбыз керек экен биринчиден, анан экинчиден ал жака жарыялап, жана ботту автоматизация кылып алсак, Discord'убуз бүтүп калат экен да, уже ишке даяр болуп. Анан бүгүнкү кыла турган нерселерибиз ошолорду ишке ашыруу. Бүгүн дагы жолугабыз 9:30. Менде суроо бар болчу чөйрөгө. Силер автоматизацияны Python'да кыласыңарбы? Python'ды азыр билбейбиз дагы, аны жана ботту ошондо настроить эткенге аракет кылабыз да. Боттун көбүнчөсү Python менен настройка болот да, особенно Discord'дун өзүндө. Discord'дун өзү деле Python менен жазылган да. Алар келечекте Discord'го бот жазган неме фирма чыгып окшойт да. Үйрөнүп алсаңар. Жакшы. Биз азыр балар ботторду колдонуп атабыз да, анын беркин кыла элекпиз. Кандайсыңар? Жакшы. Если Python менен иштесеңер, мага кайрылсаңар болот, мен что-то знаю, но тоже интересно мне. Ошол. Бизге бот керек кыргызча сүйлөгөн. Учурашып көргөтүңүз деп. Ар кандай шуткаларды кошуп. Аларды эмне Python'дан жазабы, как этот? Бот жасайт экен Python'дан. Ооба, ал жеңил эле, Telegram'да деле боттор бар. Негизи Discord'то мындай популярдуу боттор Mi6 деген да. Аны көп нерсеге үйрөтүп койсо болот. Аны көп нерселерин скрипт кылып коесуз, анан сиз Discord'ко киргенде ал сиз менен учурашып, обычно start деген, /start дегенде бас дейт, ошону баскандан кийин муну кыл, аны кыл деп туруп өзү онбординг процесстерди кыла берет да, жөнөтүүчү нерселерди жөнөтүп. Ал негизи жеңил эле. Командаларды жазасыз, скрипттерди жазасыз, ошо менен иштеп кете берет да. Эме гуглит этип көрсөңөр, ошо боты для Discord'да деп, анан ар кандай сервистер чыгат, бирок кээ бирлер өзүнүкүн жазышат да, с нуля элечи. На будущее азыр болсо концентрируемся немеге. Каналдарды мен чөйрөдөн дагы кээ бирлерди ачып койдум. Кандай каналдарды ачса болот. Анча мынчасын.
Анан силер канал ачаардан мурун жана местонун немеси навигатору бар эмес беле? Ошондой список кылып берсеңер жакшы болмок да. Эми андай прям PDF-те мындай красивый эмес да, жөн эле список да, кандай каналдар болот. Кыскача описаниясы Notion'данчы. Или ошондой барбы силерде чөйрөдөгүлөр? Жасап атасыңарбы? Агай бирок. Ошол жерден Ошондой список. ашчылары көп экен да, алып коюш керек экен да. Ооба, неме туруп эле пока Discord'дан ачпай туруп эле Notion'дан өзүңөргө бир страница ачып алгыла да, биздин каналдар, чөйрөнүн каналдары депчи. И по группам бизде азыр как раз 4 группа болдубу? Немелер, тайпалар это вот там экология, билим, медицина, ушундай сыяктуулар да. Потом долбоорлор, кайсы долбоорлор кошулат. Анан ошол тайпалардын дагы описаниясы болуш керек да, мисалы бул жакта биз бул жөнүндө сүйлөшөбүз деген сыяктуу. Анан ошону Discord'га ачып отурбай эле биринчи неме болсо, Notion'да список болсо, ошону карап кайсыларын азыр кошобуз, кайсыларын кийин кошобуз деп көрүп алмакпыз да. Анан ролдор керек бизге, ролдор жок. Ролдорду да жасаш керек. Азыр бизде админ деген роль бар, а так мисалы кайсыл ролдор болот, модераторлор, там как раз геймификация кылып койсок болот да. Мисалы бул жаңы активдүүлөрдү, активдүүлөр или новичоктор или бирденке деп ошолорду дагы список кылып жазып неметип койсоңор, киргизип баштамакпыз да. Или силерде кандай план? Бизде ошол администратор ошолор эле болчу да, 2-3 роль бар эле, анан дагы кошуш керек. Бүгүн дагы сиз менен жолугабызбы, да? Талкуулайбыз. Бүгүн канчада жолукмак элек? 5-те? Ой, 9-да. Ооба, 9:30. 9:30. Хорошо, аракет кылайын. Рахмат, чөйрөчүлөр. Жакшы болуп кетет чөйрөбүз. Дагы ким сүйлөйт? Веб-портодон барбы? Веб-порто кечээ 5 подряд зум жазышты. Бирок аяктарында башында бир жол бергем, аягына кирген. Бүгүн бойгонбой калышкан го, кечке зум. Агай, сиздин ушул башка командалар менен жолугушуу, зум жолугушууларыңызга кирип турсак болобу? Болот. Бизде календарь бар. Календарьды карасаңар, календарьда кайсыл командалар жолугат темалар бар да. Скорее всего, ошол убакытта Zoom немеге чатка кирсеңер. Чатка бар. Биз календарьды жакшы колдонбой атабыз. Немистер вообще календарьсыз жүрбөйт да. Любой жолугушууда календарьда неме болуш керек. Запись болуш керек. Ладно, планталы. Кайсыл долбоорлор дагы сүйлөйт? Утучадагылар кечээ жакшы неме жазып коюштур. Макет. Ал жакта Арчабек бар да, дизайнер. Ошол макеттин көрүп чыктым, 4 версия жасаптыр, 4 неметеги түстөгү. Анан аларга да кичине стоп бердим, анткени алар формулалар кылып, неме кылып жазып атышыптыр. То есть аны бэкэндин жасаш керек болуп калган макеттер жасаптыр. Опять же аларга давайте биринчи Notion страницаларды бүтүргүлө, анан кийин шаблон тандайбыз дедим. Так что азыр Notion страницаларды бүтсөңөр, бир общий неме жолугушуу кылабыз. Ошол жактан кайсыл жактан шаблон издесе болот, кайсыл ошол шаблонду WordPress'ке установка кылып настройка кылса болот, кантип демо менен иштесе болот, ошолорду көрсөтөм. Анан шаблон издеп баштайсыңар өзүңөрдүн долбоорлоруңарга. Меджардан менен кечээ жолуктум, кстати. Меджардан биякта барбы, биякта. Меджардан көп немелерди көрсөтүптүр. Көп иштерди жасап, тоже ал жакта активдүү болуп, алардын идеясы толтур, алар уже вообще медицинский бир мындай неме менен врач, пациент менен иштөөчү,
UI UX дизайн жасап салыштыр да, бирөө PDF-ти жүктөйт, ал жактан тиги врач карайт, анан ана неме кылат, анан неме диагноз коюп берет деген нерселердин баарын жасап салыштыр да уже. Айттым, мен точно муну жасай албайбыз азыр депчи. То есть алардагы идеясы аябай көп экен, мед жардам боюнча. Кыргызча психологиядагы кече жолу көрсөтүштү презентациясын. Баягы биз Org Notion'дан ичинде өзүнчө да бир Notion жазып алыштыр. Ал бир эже аябай неме өзүнүн идея келип кеткен окшойт. Точно башкача баарын башкача сону жазып алыштыр. Аны көрө элек болчумун. Прям Notion ичинде да бир Notion. Тоже атса кечке көрдүм. Структураларын жасап бардыктар үчүн дейли кылып берет окшойт. Айдем истегенде. Так. Эч ким сүйлөбөсө келген окшойт. Ал жол менен бир сүйлөшөм десем, анда чыгып кеткен окшойт. Макул анда, достор. Если сөзүңөр жокта кол көтөрөт тура. Нургүл Бекишева. Нургүл Бекишева сүйлөйбүз. Саламатсызбы? Баарыңыздарга доброе утро. Да. Уже добрый день. 5 минут калыптыр, 1-2 минут калыптыр. Мен Башат командасынан жасап өткөн иштерибиз боюнча биздин SMM командасына жаңы 2 мүчө келип кошулду. Бул Асель Алымбаева и Кызбурак Кедейбаева. Берки 2 кызыбыз алар окуусуна байланыштуу немеге көп колубуз бошобой калат экен деген үчүн 2 кыз келип кошулду. Гүлназ Шашыналиева объявление бергенде ошол 2 кызыбыз келип бизге кошулду. Жакында бүгүн Айпери, по-моему, Айпери Абдылгазы аларга уже бир жума Инстаграмда кандай жумуш алып барышты биринчи көрсөтүп беришет, үйрөтүп. Ошо көрсөтүп беребиз деп айтышты. Андан кийин бизге Сайкал эже тапшырма берген. Башаттын аналог Башат үчүн аналог сайттарды карап чыккыла, ар бир мүчөгө 2 сайт берген, 2 сайтты табып, ошол Notion'га жүктөп коесуңар аналогдорду деп. И ошондой эле ошол Башаттын лендинг пейджинин структурасын жасаш үчүн дагы сайттарды карап чыккыла деп бизге ар бирибизге азыр бул жерден жазып койгон, тапшырма берип. Бир минут. Тоже 2 сайт берген, карап чыгып, Notion'га жүктөп коюшубуз керек. Ошондой эле ошол көздөмүү үчүн дагы аналог сайттарды карайбыз. И лендинг пейдж үчүн дагы аналогдорду карап, структурасын жасаш үчүн Notion'га өзүнчө ачып койгон колонка. Ошол жерге жүктөй бергиле деп койгон. Анан бүгүнкү жолугушуубуз ошол аткарган жумуштарыбыз боюнча бүгүн саат Кыргызстан сааты боюнча 23:00 жолугушуу болот, Кудай кааласа. Болду агай меники. Чоң рахмат, Нургүл эже. Сонун, жакшы, малатсы. Жолугушууңар жемиштүү өтсүн. Анан СММ дагы жакшы үйрөтүп, анан Инстаграмда жакшы кетсе, сүйүнөбүз барыбыз. Анткени уже бизди элдер карап атышат. Биз баш атын айтып турганда эле башында турабыз. Башат бул. Кызыктуу. Рахмат чоң. Агай бирдеме сурасам болобу? Тиги жанагы Логан жеңүүчүлөрүнө эмени сертификатты мен жазадым элем да. Кийин болсо аны жана сиз вручать этип атканда аябай Михаил Ефименко аябай күлдү эле. Туура эмес тандап алган ошойм деп. Мен мындай туура эмес тандап алган?
да, туура эмес жасап койгон ошо стрёмно болуп калды ошо деп мен отуруп калдым да, бирок ага мен аябай жумушум көп кетти. Подборка кылыш. Сиздин оюңузча кандай жасаптырмын агай? Бирок негизи дизайнга көп убактым тийбейт да, жасаганычы. Дизайн боюнча иштегени. Чоң рахмат Нургүл эже, аябай сонун болуптур, мага жакты. Бул чоң жумуш на самом деле. Тиги башында бир версиясы келген, бул мне кажется 3-чү версиясы болуш керек эле. Анан ошо орто жолдон оңдолуп, фидбектер берилип, башында бир эле менин атым турган, анан 3 ат коюш керек болчу. Во-вторых, бунун баары аябай бат жасалды да, то есть биз Миша менен дагы бат сүйлөшүп калдык, то есть аябай жакын убакытта, анткени мен башка дизайнерди күтүп отурдум, анан Гүлден менен логотиби да көпкө чейин күтүлдү. Анан еще ал воскресенье жолуга бошмун деди да, анан либо бул воскресенье, либо 2 жумадан кийин жолугуш керек болуп калмак, анткени бул воскресенье неме болот. Биздин спринт ревью болот да. Как раз өткөн воскресеньеде бош болчу да. Ошондо жолугуп калдык, анан как раз ушул задание келип калды. Биз жөнүнө дизайнерлерге дагы неме болсун дедик, пиар болсун дедик, анан как утканы деп конкурс сыяктуу кылып, демек коелу, чтобы интересно болуп, сүйүнүп калышсын деп. Хорошо, сертификаттарды чыгарса болот да, инстаграмдарыначы. Вот ушунда алганбыз, пиар деп ошону эстеп жасаганбыз. Анан как Нургүл эжесине чоң рахмат ушул кыска убакыттын ичинде жасаганыбызга. Анан эми бунун немелери көп да. Типа ооба ал дизайнын там начар болуп калды деп мындай неметсе болот. Ошол жагын караса болот, как стакан наполовину пуст или стакан наполовину полный сыяктуучу. Бирок дизайнын биякта дизайнын эң важный эмес, именно ошол момент важный да, что биз сертификат бердик и биздин аттарыбыз иши алардын аттарында турат да. То есть ошол жагы наоборот утуп кетти да. Эч ким дизайны на самом деле анча карабайт болчу да. То есть главное ошол мындай аябай деле стрёмный эмес, аябай деле кооз эмес, просто бар болуш керек болчу да. Бирок сиздики жакшы эле болуптур. Башкаларга жаккан жокпу. Мен личкаларына жазып жиберип бердим. Баары рахматын айтып, чоң рахмат, сонун болуптур деп кубанып калышты да. Скорее всего, кээ бирлер уже өзүлөрү Инстаграм илип койду болуш керек. Карап көрсөңөр болот. Анан сиз дагы өзүңүздүн портфолиоңузга илип койсоңуз болот. Мен ушинтип сертификат жасагам депчи. То есть ал жакшыбы, жаманбы уже 3-чү вопрос. Сиз главное жазадыңыз да. Бул сиздин жумушуңуз. Деп илип коесуз, бирөөгө жагышы мүмкүн, айтат, сону жасаптыр, мен мага да сертификат жасап бер деп берсем, областной центр кайрышы мүмкүн да. Бирөөлөр болсо туй эмне жаман жасап салган деп коюш мүмкүн. Андайлар да болот, то есть андай всегда биздин жумушта ушундай болот да. Кече Миша айтпадыбы? Бирөө менен сравнивать этип атсаңар, эч качан унутпайсыңар. Всегда есть кто-то лучше, чем вы, и всегда есть кто-то хуже деген сыяктуу да. Мага жакты. Тиги колун кантип коюп койдуңуз агай? Биз дагы кое алат болчукпузбу ошо сиздердин колдоруңузду? Мага кызыктуу болду. Колду менде негизи өзүмдүн колум бар. Мен өзүм колум бар PDF-те. Анан документтерди жибергенде ошол PDF-тен эле бир кол жол коюп койгом. Ошону эле PDF-тин ичине коюп койгом. Миша менен Олжо болсо сүрөткө тартып эле жиберишти. Аны мен фотошоптон кесип туруп, прозрачность коюп туруп, опаситель коюп койдум. Окшошуп калыптыр. Окшошуп калыптыр, рахмат. Бир стилде кылып койдум. Так, мы вроде по Дейли закончили. Сейчас, Молдогазы сейчас. Жанакы видеону чыгарып берсек болот да, уже бүттү. Ага, чыгарып берле, Гүлназ же немесин жазды окшойт, текстин жазды, ошол текстти колдонуп чыгарып берсең болот. Ошону сурайын дейм, рахмат. Так, Олжо, если здесь, давай этот... Давай поговорим про Notion, про страницу, как лучше будем делать. Вопрос. Суперзоу, который вы использовали, он стоит денег или он бесплатный? Что-то я не пойму. Нет, он бесплатный. Он совсем бесплатный? То есть к нему можно и домен прикрутить? Или без домена? Нет, там с доменом, со всеми делами.
Но Суперсол вы сайн делаете, оформляете почту, и потом на одну почту они дают разрешение бесплатно работать насчет одного сайта. А так у них свои тарифы есть, 12, 15, 20 долларов, что ли. Вот. Если ты покупаешь этот тариф, то за этот отваливаешь каждый месяц там минимально 12 долларов, но ты там много чего можешь использовать, да? И, в принципе, иногда это то на то и уходит. Когда мы на WordPress, допустим, даже покупали какой-то шаблон, все равно многие не могут подключить бесплатный SSL-сертификат, и он вечно незащищенный деп в некоторых браузерах он не открывается, а если у тебя какие-то транзакции есть, то там вообще наоборот, допустим, Apple будет говорить, твой сайт не рекомендуется открывать, потому что он не защищен, 3-10, и ты в любом случае за это башляешь, да? Ежемесячно сколько-то денег ты будешь за это платить, да? А здесь уже они с сертификатом, со всеми этими делами. Вы заходите туда, он вам предлагает new сайт, там очень, как Notion, в принципе, там все слева находится, там написано details, в деталях там стоит всего лишь 2 поля. В одном поле вы пишете тот домен, который вы хотите присвоить этому сайту, а внизу вы добавляете URL того дубликата или того Notion, который хотите перенести на этот конструктор. И после этого идут уже options, там options заходите, там очень легко, там в принципе ничего такого. Там есть pages, вы там pages тоже edit делаете, можете там название как его, разделов секции страниц поменять и ссылки там, другие баттоны поставить. Чуть ниже 2 основные функции есть, это тема и код. Там, где код, вы просто один код копируете, когда дубликат вставляете, там он сразу инструкцию вводит и говорит, вот, скопируйте этот код и вставьте его, чтобы стайл CSS применился. Но мы вчера с руки экспериментировали. Чем больше кода ты знаешь, тем больше ты как бы можешь наворотить свой шаблон вообще до неузнаваемости, да, можно сказать. Вот, в принципе, и все. После этого в редакторе кода он отображает сразу в десктопной версии, но рядом есть мобильная версия. Вы переключаетесь между ними и корректировки проводите, смотря, допустим, ну, кто-то больше на мобилку фокус делает, кто-то на десктоп, и так просто все время обновляете информацию. И наверху этого редактора стоит название вашего сайта, да, который вы указали в details, да, вот домен. Также, где домен, снизу стоит плюс под домен. Если у вас есть какой-то свой домен, вы можете его на него и посадить, но такие трюки уже, по-моему, стоят денег, да, насколько я понял. А так у меня все бесплатно делалось, я вам могу показать, если вы разрешите демонстрацию. Сейчас у меня все на компьютере, компьютер я сам не рядом, но чуть позже я вам могу показать на компьютере, как редактор кода выглядит. Просто здесь я сам пароль не помню. Вот Суперсоу, вот так вот этот сайт super.soul заходите. Если я уже внутри него... Я дал Да. Может, Ой. Простите, я, кажется, не это сейчас что-то показывал без демонстрации. Сейчас. Так, видно, да, мой экран? Вот здесь вам надо просто email, паспорт и зайти, да? Вот. Create your site и так далее, так далее. Основную документацию посмотрите здесь, а так мы в Summer Challenge я вам все добавил. Вот. Showcase вы смотрите различные сайты, чтобы понять, как на Notion можно собрать. Потом вот здесь внизу guides, вы там смотрите инструкции, здесь только одно видео вас должно интересовать, это вот How to create a Notion website with Super 2, он 3 или 4-минутный, по нему двигайтесь, и у вас все получится. Я, в принципе, все без видео делал, видео это где-то в самом конце нашел. На маркете вы ищете какие-нибудь шаблоны, если вам приспичило именно этот покупать, просто оплачивайте его разово, вот, например, $15 за него заплатили,
и купили, и можете его там миллион раз использовать. И, в принципе, теперь по поводу сайта, да. К примеру, я вот вчера ночью загружал, вот так, WebDev, то, что я говорил, это домен, который предоставляет сам Notion, но ты можешь на свой посадить, если тебе super.сайт нравится, ты там ком или что-то выбрал, ты можешь это все поставить, да. Сейчас сайт выглядит таким вот образом. Мы его просто классическим лендингом сделали, отсюда все меню убрали целиком. Единственное, вот кнопку еще не добавили, которая вернуться вверх, да. И ты можешь по-разному там делать. Мы сейчас выбрали абсолютно dark mode. Вот о курсе, программа курса, второй модуль, третий модуль. Здесь вот в виде листов и property можно вытащить, чтобы сразу ссылки сделать. Или можно без этого просто как пейджи оформить, неважно. Добавили видосики, вопросы-ответы, контакты. Вот здесь все нажмешь, он везде перекидывается. Вот и весь сайт. Здесь надо теперь вернуться наверх. Сама твоя телегоручала тот же. А так ничего сложного, в принципе. Вот. Если будут какие-то вопросы, я сейчас свой пароль не помню, я бы сейчас через супер зашел, вам показал бы. По факту там очень-очень легко, да. Единственное, у вас бэкэнд контента весь на Notion, вы его закрываете, обновляете, переходите в редактор кода, там вы еще раз должны обновить свой сайт, и чтобы его не в режиме редактора, а в режиме реального сайта посмотреть, вы кликаете на свою же ссылку, у вас уже третье окно, или точнее второе окно открывается, где уже ваш сайт отображается, вы там тоже пару раз обновление делаете, и все. То есть, если вы на Notion сделали обновление, он сразу у вас на сайте не обновится, но если вы хотите, чтобы он сразу обновился, вы должны в редакторе кода запустить обновление последнего контента, и оттуда потом уже еще раз вытащить отображение чистого сайта и там пару раз обновление пустить. Поэтому если вы так принуждаете его, он быстрее обновляет данные, да? То есть намного быстрее. Вам же я рекомендую полностью Notion сперва собрать каркас от и до, и лишь потом визуализацией заниматься. Потому что если вы по дороге будете в редакторе кода все время смотреть на свой сайт, все время будете пытаться там корректировки внести, вы очень много времени потеряете. Вы должны полностью структуру выстроить, кнопки там 3, 10 или хотя бы одну страницу это сделать, а потом начать его переносить. В принципе, так вот. Я ответил, да, на ваш вопрос? Там любой может на любой домен посадить. Сейчас все абсолютно бесплатно. Каждый, то есть каждый, кто здесь сидит, каждый персонально может себе сайт открыть. Но так у всех, наверное, есть вот эти общие, да, почты. У Ашара там своя есть, например. У Чуйро, наверное, своя. Вот через эту почту, друзья, можете заходить и создавать. Имейте в виду, что бесплатно только на одну почту один сайт. Спасибо. Да, вот смотрите, ребята, у нас есть одна страница Notion, которую вы все равно должны заполнить текстом, структурой, кнопками, и потом к нему можно уже через SuperZone натянуть дизайн. Но так как мы будем дизайн сами рисовать, и мы там на WordPress будем шаблоны делать, скорее всего, вам будет даже достаточно, если вы не хотите заморачиваться, вам будет достаточно просто заполнить страницу Notion, которую я вам дал, и к нему уже прикреплен домен, который вы уже можете прикрепить там, к Инстаграму, да, и там люди уже будут смотреть, что за проект, какие команды, что делают, чтобы мы, когда будем приглашать, мысалы айтып Джерене айтышты, мы можем уже сейчас приглашать активистов, а вы что приглашаете, как вы себя представите, вам же нужно сказать, тоже Джерене Джун айтып беришіңер керек, это вот прямо. И ошонда вы просто сайт скидываете, который есть, jerene.kuzdemi.com, человек зайдет и сразу увидит, там был геймный проект. Поэтому вам достаточно будет страницу заполнить, и все. А если вы хотите заморочиться и сказать, о нет, мы хотим, чтобы как было, как у Dжилдыз Академии, чтобы там все было dark mode, так что кнопкаларменен, тогда вы идете на SuperZone, регаете сайт, и там уже прикрепляете эту страницу, и дальше делаете сайт. Параллельно, да? То есть безде
процесстер токтобош керек. Вы там ресерч делаете, и все, ошо бир жолу кылып койдук, и бул эч качан кылбайбыз эмес. Кто ресерч сделал, они могут дальше это ресерч делать и заполнять эти ссылки киргизе берсе болот да. Там кто команду чогултуп аткан тоже могут, например, орто жолдон к вам могут написать: а вот мы хотим вашу команду дегенде, ошол командага киргизип, ошол процесс токтобойт да. И Notion'да дагы вы один раз сделали, все эмес, вы будете этот Notion обновлять, добавлять, там какие-то новые фичи. Ошентип процесстер кете берет, ар бир командада бир киши мытеп калып ошол кете беришет, а калгандар улам кете берет да. Такие дела. Анан да, вот сейчас Notion жөнүндө мастер-класс өтөт, сайкала өткөрөт. Немеде көрсөтүп берем, ол жерде көрсөтүп берем деп атат. Можете тоже катышып, уланта берсеңер болот да. То есть кто на что гораздо да. Ким кандай сайтты жазабыз келсе, жасап кызыктырып, жасап улантып кете бергиле. У вас еще есть на это неделя, да, до конца недели. Можете делать, и в конце недели спринт-ревьюдан покажете, да, спринт-ревьюдан, какие вы ресерчи делали, какие структуры сделали, кандай блокторду жасадыңар, и Notion'ыңар кандай болду, кантип көрсөтөсүңөр. Ошону каждая команда будет презентацию показывать. Чөйрөгө, кстати, чөйрөдөгүлөр, вам не надо будет дизайн делать, потому что силер местоныкына киргенде у места был свой Notion, да, который был гайд. Прям бют немелер менен. Вы этот гайд уже написали, и ошол гайд уже переводите, да. Ошол гайд деле вам нужно будет угулбай калдыңыз агай. мага чалып калышты окшойт. Меня слышно, да? Так, вот, ошол гайдты вам надо будет просто туда закинуть, и ошол гайд потом будем использовать, да, потому что у нас чөйрөнүн уже сайты бар. Спасибо. Звук пропал. Теперь слышно. Так, на этом все. Дейли закончился. Барыңарга рахмат. Жакшы иштегиле. Рахмат, Азамат агай. Акыркы встреча аябай жакшы өттү, ошону айтып коеюн дегем. Все классно прошло. Думаю, людям понравилось. Может, фидбэков люди меньше написали, но сейчас баардыгы жумуштун ичинде эле болуп кетти. Грубо эле ошо постоянно күнүмдүк инструктаж кылып, ушунча мээнет каратып атсаңызга чоң рахмат. Күнүңүз жакшы өтсүн. Жакшы өттү. Кстати, баарыңарга рахмат катышканыңарга. Буюрса дагы чакырабыз конокторду по нашим темам. Буюрса бир продакт Agile Scrum мастер келет и нам покажет, как правильно по Agile работать через пару недель. Ладно, всем спасибо. Саламатта калыңыз. Мен организатор болуп калган турбайм бе? Завершение кыла берем, же силер сүйлөшө турган сөздөрүңөр барбы? Жок болуш керек агай, уроки, searching. Если у вас по Notion какие-то эти будут, обращайтесь, ладно? Но чтобы каждому персонально не делать, мне легче один раз вам быстро показать. Это буквально 10 минут. И постарайтесь один раз сделать это. То есть построение сайта — это дело не быстрое. Notion тоже, какие бы вы там ни думали, что вы профессионалы, это так быстро не получится у вас сделать. Вы там очень много будете возиться. Но один раз увидите, как это делается, в принципе, потом поймете. То же самое касается конструктора, верстки и остальных нюансов. Везде все по чуть-чуть попробуйте, вы уже поймете. То есть в различных ситуациях, в различных проектах, по различным требованиям вы будете различные решения давать. А если где-то WordPress требуется, WordPress, чтобы вас это
не тормозило никогда. Типа я WordPress не знаю, это не знаю. WordPress тоже легкий. Просто он много времени занимает по настройке, да. Вот. В любом случае эти вещи намного меньше, наверное, времени и ресурсов уйдет, чем вы будете каждый код писать. Вот. Так что посмотрите. На следующей неделе мы с вами еще с конструкторами тоже займемся именно WordPress, потому что другие конструкторы интересные, но они в Гугле прям как WordPress не работают. Поэтому надо все равно больше фокуса на WordPress сделать. И он, ко всему прочему, еще много где бесплатный, да? Хорошо. Если будут вопросы, обращайтесь. Хорошо. Качан көрсөтүп бересиз бул? Ну, когда желательно всем, когда удобно будет. Если все не могут, мы можем провести встречу, записать и потом поделиться, да, и кому когда удобно, они могут посмотреть. Хорошо, да. Постараемся короткую встречу сделать, но я же вам показал, суперсолға кирип эле, документациясына кирип, баягы видеону карасаңар 4-5 мүнөттүк. Анан кийин регистрацияны өтүп, почтаны ачып, название, сайттын названиялары силерде ар бир проекттин названиясы бар, мисалы. Ошолорду эле жазасыңар. Анан кирип туруп эле ошол кайсыл шаблонду көчүргөн болсоңор, кайсыны колдоном деп аткан болсоңор, ошонун ссылкасын коюп коесуңар да, анан кийин редактор уже ошону уже бири-бирин байланыштырып коет да. Силер болсо анан редактордун ичинде эмес, өзүңөрдүн ноушнуңарга биринчи дублирование болот, дубликат болот. Ошол жакка кирип туруп уже чукулап контентти каалагандай коюп чыккыла. Болгону call ouттарды кээде колдоно албайсыңар. Баягы рамканын ичинде примечанияларды жазып коюп атпайсызбы, ноушндун ичиндечи. Ошондой нерсени колдонсоңор, силердин редакторда ал просто белый баттон эле болуп калат да, эчтеке көрүнбөйчү. Ошон үчүн баттондай эле стягивать этиш керек. Call ouттан эмелерин алып туруп, эми бул шаблондоруна жараша экен да, ушу шаблондоруна жараша, стайлдарына жараша. Анан ичинде код ачып алып, каалагандай өзгөртсөңүздөр болот экен. Бирок аякта лимит бар болсо керек, бирок баарын өзгөртө албайсыңар, анткени акча төлөй деп баштайт да. Сен мындай навороченный бир анимация, бир чисто HTML менен CSS-ти колдоно аласыңар. Ошол, в принципе, процесстин баары ошондой эле. Там оор деле эчтеке деле жок да, мен көрсөтө турган нерселер 5-10 мүнөттүк эле. Кечинде өткөзүп көрөлүк. Же эртең вторник күнү, эртең болбосо вторник күнү өткөзүп көрөбүз. Макулбу? Баардыгы бош болсо. Бүгүнчө өзүңөр кылып көргүлө. Хорошо. Эртең вторник как раз элдин баарында сабак жок маалында можем это провести. Или сегодня вечером, без разницы. Бүгүн да, вторник, кече код эмес беле. Анда бүгүн кылайлык, аны кечирээк. Ооба, бүгүн кылсак. Бүгүн эле кылып салабыз, ошо как раз баардык командалар ошол жерден ачып, өздөрүнүн эмелерин тандап, аякта тандай турган деле көп нерсе жок, анткени бекер шаблондор аз эле да. Саат канчада агай? Билбейм канчада оң болот. Кечинде 8-9дарда нормально эле болот баары. Кандай кылайлык? Эртерээк мага айырмасы жок. Муну вторник болгон үчүн кечки мал кылып көрөлүк да, бир 7-8дерде. Ошондо көп кишилер чогулабы? Сүйлөштүк. Ошону бир кылып көргүлө, ошону деле жуманын аягына чейин кыласыңар. Көрөсүңөр го. Жеңил көрүнгөнү менен андай эмес да, контентти түзө баштаганда эле үчүн баары ачылат да ошол жерде. Ошон үчүн ошол процессти эртерээк өтүп алсаңар жакшы болот, анткени сайт без контента это не сайт дегендей да, ошо силер контентке маани беришиңер керек. Особенно көбүнчө проекттерде контент самый главный болуп жатат. Ошол. Рахмат анда, жакшы болгула. Мен завершать этип берейин, Аха.